Бул мыйзамды, мыйзамдарды деп айталы. Бул жерде баягы көрүп болотпай. Муну өтө жөнөкөй жана практичный кылыш керек да. Муну жөнөкөй көчөдөгү адам окуганда, көргөндө мына түшүнүктүү дей болчу. А тилекке каршы мен деген доктор, науктор келгенде да түшүнбөйт. Мына биз деле азыр рабочий группаларга айтып атабыз. Мына жакшы мыйзамдар жазып атасыңар, сырттан окуган аябай жакшы көрүнөт, бирок мен айттым, 5 практический пример келтирейин. Ушуну ушул мыйзам аркылуу өткөзүп берилечи, кантип иштейт деп. Иштей албайт. Ошон үчүн айтып атабыз биз. Келгиле дагы любой РОВУДга, любой УВДОго келип туруп көрсөңөр мына. Мыйзамдын ушул азыркы мыйзамдын негизинде жана азыркы жазылган долбоордун негизинде кандайдыр бир кылмыш болсо, кантип аянымдай по цепочке кантип жетет экен? Ал жетпейт. Ошон үчүн биз бир эмеге келишибиз керек, өтө жөнөкөйлүгүчү. Ошондо эмне кылыш керек? Мисалы, азыр кылмыш иши козголду дейли. Кылмыш иши козголсо кантип кылмыш иши ачылат? Ошону элдерге жалпак тилде түшүнүп берсеңиз. Азыр айтып атпайбы ошол ыкчам опер кызматкерлери? Биз барабыз, тергөөчү көрөбүз, тергөөчү сотко барат, анан мындай депчи. Ошону кантип жеңилдетиш керек? Ушул мыйзамдарды жокко чыгарыш керекпи? Ошону жалпы тилде айтсаң, анткени эл түшүнбөйт эле кыргыз эли. Ар бир мисалы милиция кызматкеринде же болбосо башка укук коргоо органында ар кандай должностной лицолор болот да, мыйзамга жараша. Ошол ар бир кызматкердин кыла турган иши мындай алына жараша мындай соразмерный нагрузка болуш керек да, биринчиденчи. Мисалы, негизи теоретически алып келсе тергөөчү мунун баарын жазаш керек болчу, мындай бир робот полицейский болсо жазаш керек болчу да, а бирок жазай албайт. Анткени мисалы азыркы мыйзам менен биз 20 000 тергөөчү кылганда возможно нагрузкасы жакшы болмок мындай алына жараша. А бирок ошол учурда көп нерсе эле мындай бюрократия аябай көп да. Ал эми эң буларга жардамчы, эң мындай кылмышты ача турган опер кызматкерлердин полномочиясын вообще эле жоюп салышты. Мындай бир эки сөз менен ар кайсы жерде сүрөт катары турат, а бирок иш болбойт да. Анан ошону мына биз азыр айтып атабыз, ошол опер кызматкерлердин полномочияларын бергиле. Мамлекет эгер силерге ички жана тышкы коопсуздук керек болсо положенный укукторун бергиле, болду. Мисалы эң өнүккөн мамлекеттерде жана айтып атпаймынбы, ФБР болобу, ЦРУ, кайсы эмени албагыла, бүт жерде өзүнүн укуктары бар. А эгер анан эми адам укугу аябай талкуу болуп атпайбы, аларды бузууга көп рисктер бар, бирок аларды жокко чыгаруу, ошолорду контроль кылуу механизмдер бар да азыркы жашоодочу, анан ага коркпош керек. Ошол мыйзам талкууга алынып атат да, канча жумадан бир, жумадан бир. Бирок ошол мыйзам жокко чыгып кетеби, же ошол боюнча калып кетиши мүмкүнбү? Жабуу аяк, жабуу ойдон боюнча. Эми тилекке каршы биздин Кыргызстанда көп ар кандай түшүнүксүз окуялар болуп атпайбы? Эми азыр биздин божомол менен ошо боюнча өтүп кетеби деп коркуп атабыз. Эгерде өтүп кетсечи? Өтүп кетсе эми дальше элдерге баяндап айтабыз да, карай ушундай болуп атат иш бул жерде. Бул жерде укук коргоо органдарынын күнөөсү жок. Буларга тийиштүү укуктук база берилбей атат. Эми баягы критиковать этип жамандаш оңой, анын баары конструктивдүү критика болуш керек да.